Astar vurmakla deneler 9-cu sabahta başlayız. Balanın 5 muhtajlığı Kapragayız'ın programması boyunca 5 muhtajlığı degende biz Abraham Maslow'un piramida muhtajlıklar piramidasını karayız. Birinci denge fizyologiyalık deydi. Bu emniyeni düşündürüyor. Misal karakalar bu 4-cü 5-cü dengelde tanık bilu tırar. Tanık bilu eğer de balanlar özüyle kızılıp sabah okuvay atsa anda biz anın piramidanın tümünkü dengelerin karışması gerek. Beş muhtajlığın biz kanatlandırışımız gerek. Birincisi fizyologiyalık muhtajlık. Eğer de fizyologiyalık muhtajlık münem o su tolu olsa bu yetinci taşıga götürülmek degen söz de. Oşunda tamak. Tamak açtı ötkünkü sabahlarda karadık. Su. Balaga normalni su gerek. Газировка, кола, фантанга кереги жок балага. Балага простой эле суу керек, жөнөкөй эле чай ичирги эле гана. Уйкусу жайында болсун. Телефонду берип, анын кыйратып салбай баланы мына. Уйкусу өз убагында, кечки саат 8'ден кийин, куптандан кийин уктатыш керек мына. Андан кийин кийим, баланын кийими жакшы болуш керек. Класташтарынан, достордон көчөдөгүлөрдөн уялбагандай жакшынакай кийими болуш керек. Мына андан кийин физиологиялык муктаждыгы ордунда болгондон кийин экинчи коопсуздугу болуп бар. Бул стабилдүүлүк, эмоционалдык, физикалык. Мисалы үчүн эмоционалдык коопсуздукка үйдөгү моралдык, психологиялык климат кирет. Капрагай мына ушуну биринчи орунга коюп айтат да. Эгерде мына өсүмдүккө жакшы топурак болбосо, почва жакшы болбосо өсүмдүк өспөйт. Ошол биз жана көнүгү аткарып отпойбузбу? Бүгүндөн баштап балдарымдын кемчиликтерин көрбөй, жаман сөз менен урушпай, жакшылык гана каалап, мээрим төгөм, жакшылыктарды издейм, өзүмдү өзүм тарбиялайм деп аткан бул тарбия гимнастикабыз ушул экинчи камсыз кылат да, физикалык тынчтык. Баланы бая уруп, соккоо, кыйкырбоо мына. Мына ушул экөөнү биз камсыз кылдыкпы? Үчүнчү социалдык деңгээлге көтөрүлөт. Ата-энеси менен, бир туугандары менен сыйурмат мамиле, көчөдөгү достору, эжекеси, классташтары менен кандай? Капрагайыз мына программасында бар. Эне бир жолу бир айда мектебине барып катышып коюш керек, досторун билиш керек. Мына көрдүңөр, ушул үчүнчү этапты камсыз кылат да мына. Достору менен кандай мамиле? Себеби мектепте бирөөлөр уруп аткан болсо, бала сабак окумакты бул ошону эле ойлоп ичинен кабатырланып жүрөт да. Кийинкиси мына урмат, сыйурмат. Баланы биз кичинекей деп эле урушуп эместен, жол болсо баягы сыйын өз ордуна коюшубуз керек. Уларды урматта, кичилерди затта деген мына кыргызда сонун макалдар бар. Мына ушул деңгээлде камсыздалып толгондон кийин бала автоматтык түрдө таанып билүүгө өзү кызыгып сабак окуй баштайт. Көрдүңөрбү? Улуу педагог Сухамлинский айткан: бала таанып билүү, жөндөмдүүлүк балада автоматтык түрдө өзү табияттан болот деп. Өзү бала мынтип кичинекей кезинде чоңоюп келатканда бардык нерсени таанып билүүгө умтулат. Бирок эгерде ошол өчүп калган болсо, аны кайра жандырыш өтө кыйын дейт да. Эгерде балаңар сабакка кызыкпай атса, мына ушул 4 категорияны жакшылап карап чыгыңыздар. Ушулардын бирөөсүндө проблема бар. Ошону айыптырса, анан таанып билүү автоматтык түрдө бала өзүнөн өзү үйрөнөйүн дейт да. Үй тапшырма ушул боюнча дагы кенен видео сабак бар, ссылкасын жөнөтөбүз. Анан өзүңүздүн балаңызды ушул Маслоунун пирамидасына салып, кайсы жерде проблема болуп атканын тапканга аракет кылыңыздар. Ийгилик.